Түшүнбөдүм, тазалайм дейт, эмне дейсиз? Неме, Садыр Жапаров полный эскилерди тазалаймын, жаңыларды алып келем дейт. Дагы эле ошо эскилер келип атат, ушуга түшүнбөй калдык дейм. Акылбек Жапаровдун келишине кандай карайсыз сиз? Ал илгерки дабы, илгери жеп жүргөн адам да, миллионер. Акаевден бери десеңиз. Азыр кара, нече жылдан бери, Акаевден бери жүрөт. О, баардыгынын немесин билген. Пахта коюп Азыр тең. Карап. Пахта коюп тең. Азыр пособие жок кылыпты, эл нааразы болуп атат. Кайрылуу жасап атама эртеге, билбейм, бизге шайлоо кечигип келбейт окшойт. Сизде машина барбы? А. Анда пособие болбойт да. Жок, менин балдарымда бар, баардыгыбызда бар, менин өзүмдө бар. Ана анда пособие бербейт да анда сизге. Ошондой кылып коюп атпайбы? Неме, КамАЗ айдагандар алып атат да, ошого таң каласың да. А, мынакей. Бир алганда 50-60 миңге уруп келгендер. Чындык жок тең. Чындык жок. Азыр кеп келип дагы карапайым элди, мага болсо нече жылдан бери төлөбөйт, сен пенсия алат экенсиң, неберелериңе бербейм деп. Ой, Азыр акмактар. колумда үч небере. Сиздин пенсияңыз Балдарымды бербейт. Сиздин пенсияңыз Алдым пособие, неберелерим вообще, балдарым пособие алды. Сиздин пенсияңыз сиз өзүңүз үчүн да. Жок, ошо доходко эсептеп таштайт экен да. Азыр колумдагы баламда үч баласы бар, бербеди, бербейт. Мына алды, төртүнчү, бешинчи класс болуп атат. Ушунча жылдан бери албайбыз. Азыр пенсия эсептелбейт. Неме, балдарды доход эл эсептелет дейт, барбы сен ошо семьяда деп бербепти. Теп кой дедим, жакшы, 4000 сүйүнчү пул берипти тууган, тике тууганына. Ушу болот энди дедим. Биз 12 сомдон пособие, 4 сомдон пособие алып алып жүргөнбүз убагында. Ар бир балага 4 сомдон, беш балама 20 сом пул алат эдим. Ошондо жашап жүрдүк. Сиз мурун канча бала төрөгөнгө матгерейне берчү эле? Неме, илгери 11те эди, азыр жетөөгө берип атат. Ошо жетөөгө түшүргөн ким өзү? Билбейм ким. Ошо мыйзамды жазган, жетөөгө түшүргөн ким? Текебаевдир да. Мыйзамды ошо жазып атпайбы? А, жок, адашасыз, эже. А? Биз кийин кызыкпай калдык да. Ошону угуп туруңуз эми. Ошону 11ден тогузга түшүргөн, тогуздан жетиге түшүргөн Адахан Мадумаров. Депутаттарды какшатып, ыйлатып атып, жети, онду, 11ди төрөгөн кыйын азыр. Тогузду төрөгөн кыйын. Жетини төрөгөн дагы кыйын. Ошончо дагы жети бала төрөгөнгө матгерейне берели деп депутаттарды ыйлатып атып, ошо мыйзамды кабыл алган ошо Адахан Мадумаров. Баягы эле өкмөттөргө. Неме болуп турганда, депутат болуп тургандабы? Баягы, ооба, депутат болуп турганда мыйзам жазган. Анан жанагы 5 жашка чейинки балдарды бесплатный эмдөө деген го, бесплатный караш керек. Ошону дагы жазган Адахан Мадумаров. Төртүнчү класска чейин бесплатный тамакты бердирген ошо Адахан Мадумаров. Анан сиздерде билесиз, сиз жакшы эл өкмөттө болсоңуз билесиз да, бирден Нива берген го. Берген. Айыл өкмөткө жаңы Нива берген, э? Ак эди. Ошол убакта ошондо социальный обеспечение боюнча вице премьер болуп турганда. Ар бир айыл өкмөт, алар айылды аралайт, алар жөө жүрүшпөсүн, бензин мынанча бензинге чейин бесплатно болсун, бирден Нива деп туруп бердиген ошо Адахан Мадумаров. Түшүндүңүзбү? Сиздердин 275 метр жерди, жанагы талашкан жердичи, баягы сиздер өтүп атканда аялдарды ушунчалык текшерип, баягы ичинен бери текшерип өткөрбөй, пограничник тажиктерчи, билесиз да аны, ошону өткөртүп койгон, текшербей өткөртүп, ошол жолду чечип койгон ошо Адахан Мадумаров. Анан кийин жанагы эмеге чейин, 63 жаштан жогору жагына бесплатный, мамлекеттен эсебинен бесплатно мед обслуживание болсун деп айткан ошо Адахан Мадумаров. Адаханды эмнегедир баардыгыңыз элге жаман көрсөтүп аткан, ошо элге ошол жерде иштеген чоңдор болуп атат. Мына, эже, Адахан Мадумаров 29 жашында депутат болгон жаш бала. 13 Өзгөн районунан 13 кандидат болгон, 13төн жеңип, чоң адамдарды, акча чачкандарга карабастан жеңип чыккан Адахан Мадумаров 29 жашында. Ошо депутат болгондон баштап Акаевдин бетине ачык нерселерди айткан, коркпостон айткан Адахан Мадумаров. Сиз билесиз да Оштогу ХБКны билесиз да, хлопчатобумажный шелкомбинатты билесиз да. Текстиль бар эди Ошто. Текстиль, ошо ХБК бар эди, баардыгы жоюлду. Насосный заводду билесиз да? Ушуларды приватизация кылбаңыз. Приватизация кыла турган болсоңуз, бир байлар сатып алат дагы бекерге, арзан баада. Ошолор кийин, анан кийин каалагандай калчайт. Ошон үчүн приватизация кылбаңыз. Мал чарбасын приватизация кылбаңыз, пахтаны приватизация кылбаңыз, Бишкектеги завод фабрикаларды приватизация кылбаңыз, кой чарбасын приватизация кылбаңыз деп какшаган ушул адам. Ошентсе дагы ошонун сөзүн укпастан Аскар Акаев приватизация кылып, баардыгын таркатып берди. Мына, өзүңүз билесиз, ошону кыйкырса дагы болбой, башкалар колдоп таркатып берди. Азыр ошол убакта төрөлгөн балдардын баардыгы азыр кайсыл жакта кетип жүрөт? Россиялап, Европалап жүрүшөт. Ошонун баардыгын кетпесин, приватизация болбосун деп какшап, какшап, какшап айткан ошо Адахан Мадумаров. Эжеке, эл үчүн ушунчалык күйгөн, ушунчалык жанын берген адам Адахан Мадумаров. Эгерде Бакиевдин колтугуна кирип, сиз жакшы деп пахта коюп, пахтакор деп коесуңарбы азыр? Ошонун этегинен намаз окуп, ошонун айтканы туура болсо дагы, сүттү капкара десе капкара деп, көмүрдү аппак десе аппак деп макул болуп кылганда, бул Адахан Мадумаров Бакиевден кийин президент болот болчу. Бирок анын айтканы: сиз сүттү капкара деп атасыз, мен ага кошулбайм, көмүрдү аппак деп атасыз, мен сизге кошулбаймын деп, анын айткандарын четке каккан. Акаев да айткан, билесизби: сиз балаңыз менен кызыңызды депутат коюп атасыз, депутатка алып келип атасыз, сиз токумду тетири минип алдыңыз, ушу жакында сиз ушинтип кетсеңиз, жакын арада сиз кетип каласыз деген Адахан Мадумаров. Эмне болду? Акаев эмне болду? Ошентип кетти. Кетти да. Бакиевге айткан: эй, сиз иниңиз менен балаңызды четтетпесеңиз, сиз Акаевдин кейпин кийесиз, сиз акыркы убакта арабаңызды аттын астына алып чаап кетип атасыз. Көрдүңүзбү, арабаны аттын астына алып чапса болобу? Болбойт да. Болбойт. Сиз ошону бетине ачык, эч ким корккон, айта албай, ошону ачык айткан: эй, сиз арабаңызды аттын астына алып чаап кетип атасыз, мына балаңыз менен иниңизди четтетпесеңиз, сиз жакын арада Акаевдин кейпин кийесиз десе, сен деп туруп. Ушинткенде мен сизге подхалимдик кыла албайм, сизге пахта кое албаймын, сиздин этегиңизге намаз окуй албайм, андан көрө мен кетип калайын деп, өзүнүн арызын жазып кетип калган Адахан Мадумаров. Түшүндүңүзбү? Көпчүлүк адамдар аны түшүнбөйт да. Адаханды ким жамандайт? Каргалар каркылдаса, кардын жааганын элестет, кар кыштын келишин элестет дейт, туурабы? Шайлоо жакында эгер Чындыкты сүйлөгөн жакпай калган. Эгер дейт, отуруңуз. Чындыкты сүйлөгөн азыр вообще жакпайт. Азыр подхалимдардын күнү, подхалимдардын заманы болуп калган. Эгерде дейт, эгерде Адаханды жамандаган болсо, жамандай баштаган болсо, бул шайлоонун жакында болушун дейт. Ошон үчүн, себеби дегенде, Адахандан көп баардык бийлик коркот да. Адахан трибунага келип сүйлөй турган болсо, элдин сөзүн сүйлөйт, эл үчүн кыйкырат, эл үчүн жанын берет, бирок биз үчүндү ойлобойт деп жегендердин баардыгы Адахандан коркот, бийлик коркот да. Ошон үчүн муну бийликке алып келгиси келбейт. Мына сиз жакшы билесиз, ошо 2008-жылдары билесиз да, силерге Баткен жака өтүш ошо жанагы 275 метр жерден кыйын болчу, э? Туурабы? Аялдарды чечиндирип текшерип өткөрөт болчу. Ошону чечиндирбей түп түз өткөрүп койгон ким? Ошол. Ошо 250 метрди берген экен да ошондо. Ошол Адахан. Ошол убакта эч ким чече албай койгон ошондо. Ошондо убактылуу чечип турайлы, мейли, 49 жылга арендага алып туралы, 49 жылга чейин дагы биздин жаш балдар өсөт, ошондо туура чечимди кабыл алат булар, азыр элдер кыйналып атат деп туруп, ошону чечип койгон, силер прямой түп түз өтө ала турган кылып туруп чечип койгон Адахан Мадумаров. Бирок ошону кечээ Садыр эмне кылды пресс конференцияда? Жамандап, Адахан Мадумаров чечип койгон, бирок ал күчкө ээ эмес деди, ратификациядан өткөн эмес деди. Сиз депутат болсоңуз билесиз, ратификациядан өтпөгөн нерсе бул эч кандай Сессияда каралбаган нерсе өтпөйт. А мына, ал эмне үчүн анда Адахан Ошого окшогон нерсени өткөзбөдүбү? Анда эмне үчүн анда Адаханды жөндөн жөн жамандап атат? Себеби дегенде эмне, элге жаман көрсөтүш керек, түшүндүңүзбү, эжеке? Ошон үчүн сиз дагы Жок, андан көрө жакшы болуп эле элди экиге бөлбөй эле кошулуп иштеше берсе болот дейм да. Угуп турсаң. Ошону эми партиясын өткөзүп Эжеке. кошо иштешсе. Мынакей, угуп турсаңыз, Адаханга үч жолу келишкен булар, Садыр менен Камчычы. Давай чогуу иштешели, бирге бололу дегенде, Адахан Көнбөптү да. Адахан айтты: болуптур деди, чогуу иштешебиз, силерге макулмун, бирок силер мыйзам талаасына киргиле деди. Сиз мыйзамды менден жакшы билесиз да. Мыйзам талаасына биринчиден киргиле деди, экинчиден деди, силердин өзүңөрдүн тегереңерди курчап алган деди, силер менен дос болуп алган жегичтерди, коррупционерлерди четтеткиле, жоготкула деди жаныңардан деди. Үчүнчүдөн деди, мына Сооронбай Шариповду, Жээнбековду, Асылбек Жээнбековду, Райым Миллиондорду араңарга кошпогула деди, ошондо гана мен силер менен иштешем деп неме кылды да. Бирок бул андай кылбай койду. Ошон үчүн бул алар менен, арам бийлик менен иштеше албаймын деп Адахан отказ кылып койду. Аны көпчүлүк эл түшүнбөй атат да, эмне үчүн Адахан барып иштебейт, кошулбайт буларга деп. Бирок кошулса, алардын сөзүн сүйлөш керек. Сүттү капкара десе, капкара деш керек, көмүрдү аппак десе, туура айтасыз, Садыр, көмүр аппак деш керек. Көмүр аппакпы, капкарабы? Кара да. Кара да. Алар көмүрдү аппак деп атпайбы, түшүндүңүзбү? Ошон үчүн Адаханды түшүнгөн бар, түшүнбөгөн бар. Айтып атпайбы, Адахан эмне деп атат? Эгерде мен революция менен элди көтөрүп, мен бийликке барбаймын. Президент болбоймун деп атат. Эгер шайласаңар мени, мен ручканын учу менен шайлагыла деп атат, ошондо гана мен президент болом деп атат. Мынандай болбогон жерден көтөрүлүп келип, болбогон жерден адамдын өлүмү менен мен президент болбойм. Муну ким айткан, билесизби? Абсамат Масалиев айткан, билесиз э, сиз менден жакшы билесиз. Абсамат Масалиев президентке койгондо 94-жылы: «Мен Оштон баштап Советке чейин Кара Суу, Өзгөн, Мырзаки, Куршап, Советке чейин мен чогуу барганмын», түшүндүңүзбү? Ошондо да Абсамат Масалиев айткан: «Мени эл таза колдосоңор гана, ошондо мен президент болом, бирок мен революция менен президент болбоймун», — деген. Адам, бир адамдын каны төгүлүп, мен президент боло албаймын деген. Ошонун жолун жолдоп ким келатат? Адахан Мадумаров келатат, эжеке. Исхак Разаковдун жолун жолдогон ким? Ошол Адахан Мадумаров. Абсамат Масалиевдин жолун жолдогон ким? Адахан Мадумаров. Сиз Кудайдан коркосуз, туурабы? Адахан Мадумаров да Кудайдан коркот. Адахан Мадумаров да Кудайдан коркот, мен да Кудайдан корком, эжеке. Ошо да азыр. Акыретте баарыбыз жооп беребиз туура эмес иш кылганыбыз үчүн, арам акча алганыбыз үчүн. Калат, башкаям калат. О дүйнөнү ойлош керек да ар бир банда. О дүйнөдө эмне дейм деп. Мынакей, эжеке, акыретти ойлошубуз керек. Ошон үчүн, эжеке, биз өзүбүздүн балдарды, өзүбүздүн тууган уруктарды туура жолго, кайсы партия туура жол менен баратат, кайсы партия башка партияга кошулбастан, көйнөктөрүн жолборс терисин жамынбастан туура баратат, ошол кайсы партия? Ошол 12 жылдан бери, 15 жылдан бери бир идея, бир позиция менен башка партияларга кошулбастан, көйнөктөрүн алмаштырбастан келаткан ким? Ошол Адахан Мадумаровдун партиясы, бүтүн Кыргызстан партиясы, түшүндүңүзбү? Аны көпчүлүк эл түшүнбөй атат. Адаханды кечээ дагы неме, президент. Бийликтегилер неме деп жамандаса эле, ошого кетип атат да. Азыр бийликтеги мына чоңдор да неме болуп атат, баардыгы мына иште кресло ээлегендер. Бакта коюп атат тең. Баардыгы ошо. Карап турсаң, чындык жок да. Элигини көрөйүн жашоодү дейсиң да. Илгери орустардын колунда жүргөнүбүз эле жакшы экен дейсиң. Ооба. Азыр өзүбүз эгемендик болдук дедик, элди эки үчкө бөлүп таштады. Илгери биrini бири көрсө, ушундай неме кылат эди, азыр биrini бири көрсө жейт: сен адаханчы, сен садырчы деп. Эже, мен эми токо жерин айтайын, мен жатайын деп калдым, уже түнкү саат 1 болуп калды. 1, сен каяктасың 1 болуп? Мен башка мамлекеттемин. Америкада. Ушундай, эжеке. Эми негизи мен дагы 60ка чыгып калдым, бирок негизи каерде жүрсөк да, каерде болбосок дагы, Кыргызстан үчүн күйөбүз, Кыргызстан үчүн жаныбызды беребиз. Сүттү ак дейли, көмүрдү кара дейли, ошого балдарды айталы дейли, тууган уруктарга дагы айталы дейли. Ошол, эжеке, биз качан өзүбүз оңолмой сайын, эл оңолмой сайын, мамлекет, бийлик башы оңолбойт. Муну ким? Баардыгын ушу көңүл түз болуш керек да. Муну ким айтып кеткен, билесизби? Исхак Разаков айтып кеткен: «Мен оңолбосом, сен оңолбосоң, мамлекет оңолбойт», — деген. Ошон үчүн сизден сураныч, эжеке, сиз өтө түшүнүктүү аялсыз, ошон үчүн айтыңыз, деңиз. Ошон үчүн элди, балдарыбызды, тууган уруктарды үндөйлү, туура партияны туура тандайлы. Алданбайлы, добушубузду сатпайлы. Туура. Кыргызстандын келечеги үчүн туура сөздү сүйлөйлү. Дагы бир жолу кайталайм сизге: сүттү ак дейли, көмүрдү кара дейли. Ушул, эжеке. Мейли, эжеке, ден соолугуңузду берсин Алла Таалам, ишиңизде ийгилик болсун, уулдардын урматын, кыздардын кызматын көрүңүз, небере, чебере, кыбыра кыбыранын ар жактарын дагы көрүңүз баарын, ошолордун чайын ичиңиз, бирок туура агитация кылыңыз, э. Майли. Болуптур, эжеке. Майли. Бүгүнкү күнүңүз жакшы күндөрдөн болсун. Менин атым Абдукарим. Майли, Абдукарим, майли, кошуп тынч болгула. Болуптур, эжеке. Кудайым өзү нурун төгүп калса, Алладан бар, жок Алладан. Элден эмес. Алла Таала ошону немесиге насип кылып турса, болуп өтүп кете берет, эл колдоп дегенче. Ошого биз, бирок ошого биз аракет кылышыбыз керек да. Аракет кылсаң, берекет дейт го. Ошондой, эжеке. Болуптур, эжеке. Болуптур, майли. Саламатта болуңуз, болуптур. Рахмат.